Саламатсыздарбы, сиздер менен Мирлан Батырханов. Демек биз сиздер менен мен кимди чакырмак элем аттуу сабагыбызды баштайбыз. Контакттар холодный, жылуу жана муздак контакттар жөнүндө сүйлөшүп кетебиз. Ошондой эле тааныштар тизмеси жөнүндө сүйлөшүп кетебиз. Жана биз сиздин бутуңуздун астында жаткан бриллиант ташы жөнүндө сүйлөшөбүз. Ушул сабактын жардамы менен мен ойлойм, сиз дагы да эртеңки күндө жакшы айлыкка чыгуу үчүн сонун курал ала аласыз жана 50, 100, 200 кишиден турчу чоң команда, чоң группа түзүп алуу үчүн сиз сонун өбөлгө аласыз бул сабактан жардам менен. Эми бул сабак эсиңизде болсун, бул сабак кино эмес, бул сабак тамашоо эмес, бул сабак кандайдыр бир прикол видеолор эмес, бул чынында сиздин жашооңузду өзгөртүүгө чоң түрткү берчү сабак. Андыктан сиз бул сабакты блокнот, баракча жана ручка алып, анан кийин көрүңүз жана бул сабакта айтылган тапшырмаларды сөзсүз түрдө аткарыңыз. Ошондо гана сиз ийгиликке жетесиз. Ал эми сиз бул сабакты жөн гана көрүп койсоңуз, эч убакта ийгиликке жете албайсыз деп ойлойм. Ал сиз көргөн билимдер теория боюнча кала берет. Билген башка, жасаган башка билесе. Андыктан муну сиз көргөнчө дароо практика жүзүндө жасай баштаңыз. Көпчүлүк адам биздин бизнеске келгенде, эмнегедир тоодо же токойдо жашагандай мамиле кылышат. Алар менин таанышым жок дегенде мамиле кылышат. Жана тааныштар тизмесин жазбайт алар. Анткени алар тоодо жашайт же токойдо жашайт. Андыктан алар эч кимди тааныбайт. Таанышы 2 гана, 3 же 4, 5 гана таанышы бар. Башка тааныштар жок. Андыктан алар ийгиликке жетпейт. Көпчүлүк адамдар тааныштар тизмесин толтурбайт. Башында бир 5-10 киши жазат, ошол бойдон өмүр бою толбой кала берет. Анан кийин мен бул бизнесте ийгиликке жетпедим же алар жөнүндө анан башкалар айгүлү же бул бизнести кылды, 1 жыл бирок ийгиликке жете албады деген сөздөрдү ошентип угушат. Чынында көптөгөн адамдар билем дейт, бирок практика жүзүндө жасабайт. Ошондуктан ийгиликке жете алышпайт. Мен ойлойм, сиз бул сабакты көргөндөн кийин сөз түрдө практикада жасайсыз. Эми анан кийин ошону жасабагандыктан алар эмне кылат? Же тааныштар тизмеси эмне экенин билишпейт, же тааныштар тизмеси билсе дагы практика жүзүндө жасабайт. Андыктан алар мен кимди чакырмак элем деген суроо өзүнө коюшат жана жооп ала алышпайт. Мен кимди чакырмак элем? Мен муну чакырам, келбей койсо алар кызыкпайт да. Башка эч ким кызыкпайт. Менин башка тааныштарым жок деген бойдон кала берет. Менин тааныштарым жок, андай көп силердикиндей деп бизге айтышат. Мен эсимде бир убакта мына жаңы ушу фабрикте ишти баштап, жакшы ийгиликтерге чыгып анан офис ачканыбызда бизге адамдар иштейт эле, айтат эле, силерге жыргала офисте отурасыңар. Биз болсо иштеп жүрөбүз, силерге повезло дейт эле да. Силер акча киргизип коюп, биз катты ачып коюп, офис ачып коюп отурасыңар. Чынында биз кандай жол өткөнүбүздү, канча тааныштардан жок деген сөздү укканыбызды алар билишпейт. Андыктан сырттан оңой көрүнөт, ал эмес чынында тааныштарды тизмесин жазып иштей барсаңыз, ошол ийгиликке жетесиз. Ал эми иштебесеңиз, биз ошол айтып берген окуяга окшоп, бизди көрүп силерге повезло экенин көрсө, силер какой-то күчтүү экенсиңер, мен андай эмесмин дейт. Чынында болгону тааныштар тизмесин түзүп, ошол тааныштар тизмесин менен чакыруу жөнүндө сабактарды көрүп, ошол тааныштар тизмеси менен иштеп туруш керек. Ошондо гана сиз ийгиликке жете алат экенсиз. Эми биз кимди чакырсак болот экен негизинен? Кимди кардар кылсак болот жана кимди чакырсак болот бул бизнеске? Негизинен бизде 3 базар бар экен. Биринчи базарыбыз бул жылуу базар. Жылуу базар орусча видеолорду жана китептерди окусаңыз бул темада сиз теплый рынок же теплый контакт деген сөздү угасыз. Ушул жылуу базар. Жылуу контакт же жылуу базар, Жылуу базар бул биздин биринчи базарыбыз. Демек тааныштарыбыз. Биз алар менен учурашабыз, алар менен сурашып турабыз. Аларды көрсөк тааныйбыз, алар менен сурашып турабыз. Бирок алардын бүт сырларын билбейбиз, ички сырларын сырттан гана тааныйт экенбиз. Ысык базар же горячий контакт, же горячий рынок деп угасыздар, жана көрөсүздөр. Бул биздин досторубуз, туугандарыбыз, жакындарыбыз. Бул адамдарды биз жакшы тааныйбыз, сырттан гана эмес, ичинен да билебиз. Алардын жакшы жактарын, жаман жактарын билебиз. Алардын кайсы тармакта иштешин, эмнеге кызыгарын билебиз. Улам-улам көрүшүп турабыз. Булар биздин эң жакын үй бүлөбүз болушу мүмкүн, туугандарыбыз, эң жакын досторубуз болушу мүмкүн. Алар менен тез-тез жолугушуп, тез-тез сүйлөшүп турабыз. Булар ысык базар, Булар биздин дагы жакшы, жаман жактарыбызды, недостатоктарыбызды билет, Бул базар менен иштештин өзүнүн дагы спецификасы, өзүнүн өзгөчө жактары бар. Жылуу базар менен иштештин да өзүнүн өзгөчө жактары бар экен. Кийинки базар бул муздак базар, холодный рынок же холодный контакт деген экен. Бул базар бул биз азырынча бейтааныш, булар азырынча биз үчүн бейтааныш адамдар. Мына ушул адамдар менен иштесек да болот экен. Негизинен бизнести баштаганда ар ким ар кайсы базардан баштайт, ар кимге ар кайсы базар менен иштөө өзүнө жагат жана ыңгайлуу болот. Баса айтып кетчү нерсе, эгерде жылуу базар, ысык базар бул айталы 500 киши же 700 киши же 1000 киши болсо, ал эми муздак базар бул эч качан бүтпөс базар, бул эч качан бүтпөйт. Дагы да улам адамдар бул базарда чыга берет экен. Андыктан бул базарда кийинчерээк иштешти үйрөнүп алсаңыз, бул эч качан бүтпөс базар. Анткени тем более азыр интернеттин жардамы менен бул базарга чыгуу өтө оңой болуп калды. Эми кайсысынан баштасак болот экен? Жылуу базарбы, ысык базарбы же муздак базарбы? Кайсыдан башташ керек? Кайсы адамдарды биз көбүрөөк тизмебизге киргизип, кайсы адамдар менен биз жолугушуу өткөрүп турганыбыз жакшы болот деген суроого жооп берип көрөлү. Кааласаңыз жылуу базар жана ысык базардан баштаңыз, калгач. Кааласаңыз муздак базардан баштаңыз. Эки түрдүү школа бар. Бул жерде кимдир көп айтат, тааныштарды, жакындарды
чакырсаңыз алар шылдыңдайт, сиз ал шылдыңдоого чыдабайсыз, ал алардын түшүнбөгөнүнө чыдабайсыз, андыктан Муздак базардан интернеттен баштаңыз дегенде школа бар. Анын да өзүнүн жакшы туура жактары бар. Ошол эле учурда жок жылуу базардан баштаңыз. Бул эң оңой жол, жана аларды ишендирип, кызыктырып, өзүңүзгө аларды жылуу базарга айландырып, аларды жакшылап таанышка айландырып отуруп убактыңызды кетирбейсиз. Алар сизге ишенет, сизди тааныйт, сиз айткан нерсени кызыгып көрөт. Ал эми Муздак базар сизге ишенбейт деген да школа бар. Экөөсүнүн тең өзүнүн плюс минусу бар. Мен ойлойм, экөөсүндө тең иштеп көрүш керек. Кайсыл подход сизге көбүрөөк туура келсе, ошол подход менен иштей бересиз. Ал үчүн экөөсүн тең азастан жасап иштеп көрүңүз. Эми Муздак базар интернеттен болгондуктан мына интернет аркылуу Муздак базарда да иштөө азыр жеңил болуп калды дедик. Мына мен да азыр интернет жардамы менен Муздак базар менен иштеп отуруп, көптөгөн адамдарды ийгиликке жетүүгө жардам берип атабыз. Бирок кайсынсында иштебеңиз, сөзсүз түрдө сиз сөзсүз түрдө ушул кыйынчылыктарга кабыл болосуз. Бул жок дегендердин саны дайым көп болот. 100 кишиге сунуш кылсаңыз, анын жок дегенде бир 70, 80, 60 сизге жок дейт. Азырынча убактынча айтышы мүмкүн, өмүр бою айтышы мүмкүн. Ар кандай болот. Кимдир бирөө азыр жок дейт, айталы бир айдан кийин кызыгып көрө баштайт, же жарым жылдан кийин кызыгып көрө баштайт. Мына менин тааныштарым деле, классташтарым деле кызыкпачу, азыр мына акырындык менен кызыга башташты. Жакында айлыгымды билгенде андан да көрүп кызыга баштады. Менин буга чейинки мына жарым жылдан бери биз чатта сүйлөшүп турабыз. Жарым жылдан бери мен жашоомдо өзгөрүштөрдү көрүп, алар дагы ошо мага ишенип пайда болду. Ишенбегендер болот, шылдыңдагандар болот, түшүнбөгөндөр болот, каршы болгондор болот. Экөөсүндө тең. Муздак базарда да, жылуу базарда да тең болот экен. Бирөөсүндө оңой, бирөөсүндө кыйын деп айта албайсыз. Болгону бирөөсүндө сиз өзүңүздү көбүрөөк ыңгайлуу сезесиз, жана натыйжа көбүрөөк чыгат, бирөөсүндө натыйжа азыраак болушу мүмкүн. Же болбосо экөөндө тең натыйжа чыгышы мүмкүн. Андыктан экөөсүндө тең иштеп көрүңүз. Мына ушинтип шылдыңдагандар, түшүнбөгөндөр, каршы болгондор болот. Ушул аркылуу өтүш керек болот. Башында кыйналасыз, башында ал сизге үрөй учурайт, жана сиздин кыжырыңызды келтирет, бирок бара-бара сиз буга көнүп каласыз. Кайсы гана бизнесте, кайсы гана тармакта иштебеңиз, соода тармагына байланыштуу, эл менен иштеген тармакка байланыштуу иштесеңиз, сиз сөзсүз түрдө ушундай разочарование, ушундай түшүнбөстүктөр, ушундай кыйынчылыктарга кабыл болосуз. Адамдардын ишенбегени, шылдыңдаганы, түшүнбөгөнү, каршы болгону, сүйлөнгөнү жана башка нерселерге сөзсүз түрдө кабыл болосуз. Бул биздин эле бизнес эмес. Мисалы үчүн биз салон бизнесте иштеп атабыз. Буда да көрдүк. Көптөгөн бизнестерди мен жасап көрдүм. Ушул жол аркылуу өтүш керек болот баары бир. Бул боюнча Умарова Марьяна мына Фабрик компаниясында өтө чоң ийгиликтерге жеткен. Кыска мөөнөттүн жардамы менен интернет Муздак базарда иштеп отуруп, тааныштарына да айтып отуруп, мына кыска мөөнөттүн ичинде өтө чоң натыйжаларга жеткен аял, өз жашоосун өзгөртүп алган аял, бир убакта араңдан араң айлыгын эптеп-септеп жеткирип жүргөн аял, азыркы учурда бай бизнес леди, компанияда эң көп акча тапчу адамдардын катарына кирип калды. Ошонун сөзүн көрүп кетели. Когда я пришла в компанию Фабрик, подруги, знакомые, родные, и все крутили у виска дейт. Демек мен Фабрикке жаңы киргенде, мен тааныштарым, досторум, жакындарым баары мени түшүнбөстөн шылдыңдашып, жинди деп жинди катар көрүштү. Сен лохотронго түшүп калдың деген мага пикирлерин айтышты. Бирок мен ошол учурда жалгыз өзүмдүн проблемаларым менен болуп калдым. Ошол проблемаларымды чечишим керек болду. Ансыз деле мен жашоом аябай кыйын болчу деп айтат. Мына айлыгы эптеп жеткен деп айтат азыр. Но мне хватило мозгов не слушать дейди. Демек мен аларды жакшы өз башымда иштетип, аларды уккан эмеске. Анын ордуна мен мына ушул акча жетишпейт деген саздан, ошол жаман чөлдөн чыгууга аракет кыла баштадым дейт. Ага карабастан дейт. Эми ушул адамдар эмнеге мени ошондой компанияга чакырып албадың деп сурашат дейт. Бирок ошол убакта мен эч кимиси уккан эмес алардын дейт. Эч кимиси уга алган эмес менин сунушумду дейт. Дал ушундай жолду сиз да өтүшүңүз мүмкүн. Начать никогда не поздно дейт. Вперед, главное действие, результат дейт. Азыр баштаңыз, эч качан кеч болбойт. Калайсызбы, мына жеткиңиз келеби, жакшы жашаңыз келеби, азыр баштаңыз дейт. Только вперед, алга дейт. Негизгиси аракет кыла берсеңиз, аракетке берекет жана акыр аягы натыйжа болот дейт. Мына Умарова Марьяна 1 жылда директор болду. Ага караганда сизде 3-4 айда директор болууга шанс бар. Анткени Умарова Марьяна жаңы система куруп отурду. Мен да жаңы система куруп отурдум. Меники жарым жылым система курууга кетти. Ал эми сиздин учурда сиз азыр 3 айда, 4 айда, 5 айда да директор болсоңуз болот. Умарова Марьянанын натыйжасын сиз ал 3,5 жылда кылса, сиз 1,5-2 жылда кылсаңыз болот. Мына не ныть, а действовать дейт. Мына сүйлөнүп, капа болуп, ыйлап отура бербестен аракет кыл дейт. Эч нерсеге карабай, элдин түшүнбөгөнүнө караганда, ишенбегенине караганда, жок дегенине карабай, аракет кыла берсең, сөзсүз түрдө статистика деген түшүнүк бар, ошол иштейт. Анан сизге кошулган адамдар пайда болуп баштайт. Алар менен бирге команда болуп иштеп отуруп, сиз мындан да чоң натыйжалар жасай баштайсыз. Негизгиси азыр баштаңыз. Бул боюнча да сонун бир сүрөт бар, Инстаграмда, Одноклассникте көрдүңүзбү, көрбөдүңүзбү? Завтра никогда не наступает, я уже проверяла дейт. Вот я сегодня проснулась, уже сегодня, а завтра уже отошло на завтра дейт. Ошон үчүн завтра деген сөз унутуңуз да, бүгүн азыр, дал азыр баштаңыз дейт. Мына сиз да азыр баштаңыз, тизмени түзүп, азыр аракет кыла баштаңыз.
Менин өзүмдү окуямды айтып кетсем, мен бул бизнеске келгенде менин тааныштарым өтө аз болчу Ошточу. Мен көп жыл бою 6 жылдай Бишкекте жашап, окуп, иштеп жүрдүм. Андан кийин Ошко көчүп келиш керек болду камага кайра. Келгенде мен классташтарым башка эч кимди тааныбайм. Классташтарым дагы жарым бөлүгүн өзү көбүнчө эркектерди. Анан башкаларды таанысам дагы каяктан таанышымды билбейм, атын да эстей албайм. Ошентип көпчүлүк адамды эстен чыгарып койгон болчу. Анан эмне кылдым? Мен, к сожалению, ал убакта интернет өнү керек болчу. Тизме түздүм дагы, тизмемде бир 30-40 киши бар болсо керек эле, же 50 кишиби. Аларды чакырып чыктым. Тем более мен продукциясы өтө кымбат компанияда иштейт элем. Бир эле маскасы 5000 сом турат эле. Бетке маскасы. Анан ден соолук боюнча продукциялар бар эле. Ал бизнесте ишти башташ үчүн 10 000 жана 30 000 сом менен башташ керек болчу. Иштөө шарттары аябай кыйын болчу да. Анан ошол компанияда иштей баштадым. Тааныштарым жаш болгондуктан, ал убакта акча көп таба элек болгондуктан, ден соолук темасы кызыктырмагандыктан, 5000 сомго маска ала албагандыктан эч кимиси жазылбай койду, эч кимиси кызыккан да жок. Тескерисинче шылыңдагандай болуп койду. Мне не нужна маска дегендей кылып коюшту да. Анан кийин шылыңдагандар болду. Анан кийин тизмем бүтүп калды. Мен эмне кылдым? Наставнигиме бардым дагы, мына чындап ийгиликке жетким келген экен, наставнигиме бардым дагы. Холодный контакт Муздак базар жөнүндө уккан элем. Муздак базары кантип иштесе болот, кантип анкета жүргүзсө болот, кантип адамдар менен таанышса болот. Мен тааныштарым бүтүп калды десем, ишке чыгып көрсөтүп берди. Бир ирет көрсөттү. Көрсөткөндө мен жазып алдым да, болду. Шуну мен өнүктөрөм деп туруп, өзүмө максат койдум, өзүмө убада бердим, өзүмө сөз бердим. Мен ийгиликке сөзсүз түрдө жетем. Мен тааныштарым кызыкпаса, мен тааныш эмес адамдарды кызыктырам деп туруп чакыра баштадым ушул системаны. Анан өзүмө убада бердим. Мен тааныштарым аз болсо, мен эми тааныштарымдын санын көбөйтөм дедим дагы. Анкета жүргүзүп, соцопрос жүргүзүп үйрөндүм. Андан кийин карасам, күндө маршруткада, коомдук транспортто мен 1 сааттан 1,5 саатка чейин убактымды коротот экенмин, жөн эле. Күндө ошончо саат кетип калат. А мен тезирээк ийгиликке жетким келди. Анан ойлондум, маршруткада жөн эле кете бербейм, мен адамдар менен таанышып, кызыктырып кетпеймби? Мени жарым саат, 20 мүнөт убактым бар сүйлөшүп, алар менен сүйлөшүп таанышып, бир аз болсо да кызыктырып көргөнү деп маршруткада таанышып үйрөндүм. Маршруткада таанышып отуруп, көптөгөн лидерлерди таптым. Мына анан бара убакыт өтүп, анан кийин ден соолук компаниясында мен ийгиликке жете албадым, бирок косметиканын ушунчалык оңой экенин, помада жөнүндө 2 саат сүйлөшүүнүн кереги жок экенин, ишенбестик көп жаралбашын түшүнүп, анан мен Фаберик компаниясы менен иштеп калдык биз, аялым экөөбүз, жубайым экөөбүз иштеп отуруп, мына жакшы ийгиликтерге жеттик. Ошол убакта Муздак базарда иштеген тааныштарым мен үчүн бир аз болсо да жылуу базар болуп калган болчу. Ошолорго сунуш кылып отуруп, биз команда куруп алдык. Жана кийин дагы Муздак базар менен тынбай, жылуу базар, ысык Муздак базар экөөнүн аралаштырып иштеп аттым. Ошентип ийгиликке жетип алдык. Борбуева Гүлназ, мына Борбуева Гүлназ үйдө 5 баласы менен отурган аял болчу. Мурун Алтын базарда соода кылып иштеген аял, өзү ишкер аял. Анан бул бизнесте мен кокустан случайно бизге мына кардар болуп жазылып, өзүм үчүн алам деп жазылып, анан кийин менин сунушумду көрүп калды WhatsApp'тан, кантип интернеттен акча табса болот деп кызыгып калды, видеону жөнөттүм. Ал биз менен иштей баштады. Биз айткан система менен Одноклассники менен көбүнчө иштеп атты, тааныштарын чакырып атты, экөөнү бирге алып кетип атты. Көпчүлүк учурда ал Муздак базарда өзүн таптым, мага окшоп алды. Муздак базар аркылуу чоң ийгиликтерге жетип, азыркы учурда мына 5 айда директор болуп отурат. Мына 5 айда жакшы айлыкка чыгып алдым. Мына Умарова Марияна 1 жылда жасаган натыйжаны бул 1 жылда, жарым жылда жасады. Андыктан сиз мен ийгиликке жете албайм, мен таанышым жок деген шылтоону айткан ордуна дайым сиз жолун тапсаңыз болот экен. 4 айда директор болдум мына. Менин группамда бир мугалим бар болчу, ал түшкө чейин 2-3 чейин сабак берчү. Анда мен кантип директор болсом болот деп биздин айлыкты угуп, биздин ийгиликтерди угуп кызыгып калды. Анан биз айттык ага, күндө бирден киши чакырып отурсаң, сен директор болосуң дедик. Мөөнөтүн айттык, божомол айттык, эми жарым жыл максимум, 3 айдан жарым жылга чейин дедик. Ал мына 4 айда директор болду. Күндө бир киши, 2 киши эртип келет. Канча чакырып кетти, жөн эле сен сонун бир жаңылык бар, сага бир нерсе бөлүшүм келип атат, сен менен бирге иштегим келип атат. Жөн эле бир 15 мүнөт убактыңды бөлүп, мен менен бир жака барып келчи деп туруп аны жешип келе берди. Эч нерсени айтпай. Ошентип отуруп мына 4 айда директор болду. Ал убакта эми интернет өнүгө эле, азыркыдай видеолор көп эмес эле. Андыктан ал бизге эртип келет эле, биз ооз эки айтып берет элек. Азыр эми сиз бир аз кыскача ушундай эле сөз айтып, кыскача айтып, менин видеолорумду жөнөтүп койсоңуз болот. Андан кийин кызыккандайын алып келсеңиз болот экен.